А мен монтип карайм мынтип. Сейчас попробуем. Вот так вообще дерзко будет, так он будет ходить, я буду говорить. То есть азыр эмне айтышым керек мен? Куттуктоо айтышым керекпи же эмне? Кой мененби? Бешинчи каналдын. Я не знаю, честно, что мне сказать. Маанай беш болуп. И как бы тосты не говорю. Бешинчи каналдын жалпы жамааты бир чоң үй бүлөдөй болуп калды. Каналдын өздүк майрамында жалпы кесиптештериме кааларым: Жакшы маанай болсун, ар дайым жакшы кабар болсун. Дүйнөдө тынчтык өкүм сүрүп, баарыбызга бакыт каалайм. Журналисттерге күч керек, ар дайым биздин командадагы энергия түгөнбөсүн. Маанай беш болуп, баардык жаңылыктарды каалайм. Көрүүчүлөр көбөйүп, биздин канал өнүгө берсин. Менин сүйүктүү Бешинчи каналым, бүгүнкү туулган күнүң менен!